Кыздар, бизге моундай новинка келиптир, караңыздарчы, тыпыйган гана черный цвет сүйүүчүлөр үчүн. Жакасы моундай классический, мобу жерде скрытый топчулары бар, баардыгы рабочий. Эмизген айымдарыбызга дагы болот экен. Жеңи болсо моундай спущенный, колтук баш көрүнбөйт. Кофточкасы моундай кыска модельде дагы, ал эми юбкасы моундай на резинках, мынакей, круговая. И мобул жеринде, боковушкасында моундай кичинекей моундай шлицасы бар экен, бирок ачылбайт экен, кыздар. И мобул жеринде вышивкадан роза чыгарып коюшуптур, прям сонун экен, кыздар. Мына караңыздар, кийгенге дагы практичный, өтө узун кие албайм деген айымдарыбыз үчүн прям тыпыйган сонун көйнөк экен. Мынакей, двойка экен. Размерине 48тен 54кө чейин экен. Менин үстүмдө 48-размер, кыздар, Турция. Баасы болсо 8500 сом экен. Мунун эки цвети бар экен, азыр экинчи цветин кийип берем. А бул болсо мен азыркы эле кийип берген черныйдын коричневый цвети, кыздар, мынакей, шоколадный цвет. Ткань болсо хбшка, кыздар, составында бир аз стрейч бар. Ошон үчүн, мынакей, бул хбшка үчүн мынтип туруп кое берсеңиздер, монтип бир аз тырышат да. Составында хбшка көп болсо, кыздар, монтип тырышат. Мобул жеринде рабочий чөнтөктөрү бар экен, накладные. Бир жагыныкы жабык экен, кыздар, мына роза жаап калыптыр. Чөнтөгү бар экен, билинбейт деле. Скрытый топчу, спущенный рукав, классический воротник, мынакей, сонун. Юбкасынын бели удобный, резинкада, айымдар, сонун. Өзү дагы моундай французский длинада экен, прям мынакей, удобный. Мынтип көтөрүп койсоңуздар. 42ден, турецкий 42ден 48ге чейин, советский 48тен 54 болуп калат. Менин үстүмдөгү 48-размер, айымдар, советский. Кимге жаккан болсо, жайы менен кийгенге мындай практичный экен да, удобный. Любой жака кийип алып кете берсеңиздер болот экен, той топурга, күнүмдүккө, баардык жака. А, кыздар, эки жагында шлицасы бар экен. Мен жана карасында бир жакта деп эдим беле, моундай, бирок ачылбайт, кыздар, мынакей, сонун экен.